бишкекте борбор азия өлкөлөрүндө климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуу боюнча иш аракеттердин даярдыгы маселелери тууралуу техникалык жумушчу топтун биринчи жолугушуусу болду иш чаранын жүрүшүндө борбор азия климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерине карата дүйнөнүн аялуу аймактарынын бири экени белгиленди аймакта температуранын жогорулашы дарыялардагы жана көлдөрдөгү суунун деңгээлинин төмөндөшү мөңгүлөрдүн азайышы кургакчылык жана суу ташкыны сыяктуу аба ырайынын кескин өзгөрүшү байкалган мындай көрүнүш борбор бордказия өлкөлөрүнүн экономикасынын ар кандай секторлоруна анын ичинде айыл чарбасына энергетикага туризмге суу ресурстарына жана саламаттык сактоого терс таасирин тийгизүүдө дешет адистер жолугушууга казакстан кыргызстан таджикистан түркмөнстан жана өзбекстандын өкүлдөрү катышып аба ырайынын өзгөрүшүнө көнүү жана институционалдык механизмдер жаатындагы саясатты түзүү боюнча өз өлкөлөрүнүн тажрыйбаларын сунушташты